жогорку кеңештин депутаты жамиля исаева балдарды терс маалыматтардан коргоо боюнча мыйзам долбоорун коомдук талкууга чыгарды парламентарий социалдык тармактарда зыяндуу контентти анын ичинде зомбулук жана ырайымсыз көрүнүштөрдүн адепсиз лексиканы салттуу эмес багыттарды пропагандалоо ичимдик жана тамеки тартуу кумар оюндарына багыттаган ошондой эле үй бүлөлүк баалуулуктарды четке каккан жана ата энелерди сыйлабоону калыптандырган контентти тартуучуларга айып пул салууну сунуш кылды эл өкүлү мындай маалыматтарды таркаткандыгы үчүн жеке жактарга беш миң сом юридикалык жак жыйырма 25 миң сом айып пул сұныш тұғыды.